Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, замандаштар, амансыздарбы? Кадам Москваны көбүңүздөр билсеңиздер керек. Ар дайым арзандатуу кылганда келип кийинип кетесиздер. Мунусунда аябай чоң арзандатуу башталды. Мынча пайызга чейинки деп айта албайм, чынында азыр көрөсүздөр. Туугандар, Кадам Москваны Алма дүкөнү дагы бар бул жерде. Кадам Москва Бауманскаяда и Кузьминкиде жайгашкан. Биз азыр Кузьминкидебиз. Кузьминкинин жетинчи выходу мына. Жетинчи выходдон түз эле чыкканда метродон где-то бир 300 метрдей, жөө басканда бир 3 мүнөттүк жол. Жүрүңүздөр, туугандар. Размерлерин толук айтып берейин, бааларын толук айтып берейин. Кылма кыл кийимдер бар. Жазгы арзандатуу башталды. 18ден, кудай кааласа, бүгүндөн баштап 25ине чейин уланат. Шашылып жетишип келип кийинип калыңыздар. Жүрүңүздөр, туугандар. Туугандар, биз адреске жетип келдик. Волгоградский проспект 111, Wildberries бар, текстиль деп турат, 101 тур. Могул жерден подвалга карай түшөбүз. Парковкалар боюнча айтсам, могул жерлерге койсоңуздар болот, туугандар. Кеңири коюңуздар ушул жерлерге. Анан Thunder House, Плов Центр дагы бар экен могул жерде, эгер чай ичем дегендергечи. Жүрүңүздөр. Кадам и Алма. Мына, туугандар, биз жетип келдик Кадам Москва. Саламатсыңар, Диана. Саламатчылык. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Биздин дүкөнүбүзгө кош келипсиздер. 18инен 25ине чейин Кадам Москва кийим дүкөнүбүздө акция уланат. Андыктан сиздерди боло турган чоң бир супер акция менен тааныштырып өтөбүз. Мына. Бул жагынан баштайлы. Безрукавкалар азыркы эртең мененки кечки сезонго кийилүүчү, азыркы погодага ылайыктуу 1900, 2700, 2900дөн болгон безрукавкалар азыркы учурда 900 рубльдан болот. Качествосу аябай жакшы. Саар кечкиге. Музыканы бир аз басаңдатып койсок болобу? Бул жакта дагы ошондой эле безрукавкалардын түрлөрү жука. Азыркы сезонго ылайыктуулары да бар. Калың жука болгон расцветкалары менен бул жакта так шырылгандары дагы бүт бардык түрлөрүн таба аласыздар. Батниктер ошондой эле турецкий батниктер 2500дөн сатылган, 2100дөн болгон батниктердин түрлөрү азыркы учурда болгону 990 рубльдан. Дээрлик футболкалардын бүт бардык түрлөрүн 590 рубльдан баштап 890, ошондой эле 990 рубльдан. Бул жакта өзүңүздөр көрүп жаткандай батниктердин түрлөрү холодок материалдан азыркы сезонго ылайыктуу. Булар остатокпу же ушундай арзандатуу кылтасыздарбы? Жок, арзандатуу кылып атабыз азыр. Остаток эмес. Жок, Размерлери остаток бар. эмес. Размерлери бүт бардык размерлери, расцветкалары бар. Бул жакта дагы так азыркы учурда баары кийип жаткан бизон футболкалары. А бул жакта болсо артында кытайча жазуу менен азыркы современный футболкалар десек болот. Кепкалар ошондой эле 700 рубльдан болгон кепкалардын бүт баары 490 рубльдан болот. Майкалар 890 рубльдан. А бул жакта болсо бол классикага кеткен турецкий футболкалар, лакосталардын футболкалары. Тоже булардыкы 2100дөн 1990 рубльдан болгон, азыркы учурда 990 рубльдан болот. Джинсылардын түрлөрү, джинсы шымдардын бизде көптөгөн түрлөрү бар. Фасондору почти 15ке жакын түрдүү фасондор менен 2700дөн 3200гө чейинки болгон баалары азыр болсо 1990 рубльдан болот. Мына. Түрдүү расцветкалары, түрдүү бардык размерлери бар. Могул жакта дагы бар экен шымдар. Бананка шымдары көпчүлүгү сүйгөн могу Zara фирмасынын шымдары, джинсылар. Келсеңиздер бүт бардык размерлери, сиздер издеген фасондорду таба аласыздар. Иштөө убактылары эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин ачык болобуз. Сиздерге ар дайым жакшы маанайда кызмат көргөзүүгө даярбыз. Бул жакта шымдарды көргөзө кетсек, алды жакка өтөлү. Ленингтин холодок шымдары бул жакта. Өзүңүздөр көрүп жаткандай. Холодок шым азыркы учурдагы, азыркы погодага өтө ыңгайлуу десек болот. Түрлөрү бар. Серый жана кара болгон расцветкалар менен булардын баалары 1900 рубльдан болгон, азыркы учурда 1300 рубльдан болот. Ошондой эле двойкалар, майка шорта, футболка шорта, булардын да баалары 2700 рубльдан 3900 рубльга чейин болгон. Азыркы учурда акция менен болгону 25 августка чейин 1790 рубльдан болот. Ошондой эле 3900 рубльдан болгон двойкалар шымдары менен тоже 1990 рубльдан. Ошондой эле бул жакта дагы Дагы да болсо футболкалардын түрлөрү, 1500дөн, 1700дөн болгон футболкалардын түрлөрү бар. Бул жакта дагы акция боюнча болгону 990 рубльдан болот футболкалар. Бул жакта дагы оверсайз, баардыгы сүйүп кийген футболкалар. Мындай бирден, экиден көргөзүп коеюн. Түрдүү расцветкадагы, качествосу аябай жакшы, производство Турция булардыкы. Мурунку баасы 2100 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда болгону 990 рубльдан. Двойкалар бул жакта дагы ошондой эле, шымдары, спортивкалары менен, худилери менен, ар кандай расцветкада. Булардын да баалары 2900 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда болгону үч, ой, 2990 рубльдан. Бул жакта дагы джинсылар, труба джинсылары, баардыгы сүйүп кийген, көпчүлүгү издеп жүрүшөт. Бул жерде дагы прямой болгон, ошондой эле бомберлер. Баалары негизи 3200 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда 50-60 пайызга чейинки акциялар болуп атат, 1300 рубльдан. Мурунку акциядан дагы мунусунда жакшыраак акция кылдык. Булардын дагы баалары, джинсовкалар, так, мына көргөзөйүн да, производство Турция, 3200 рубльдан болгон өзүнүн негизги баасы, азыркы учурда болгону 2400 рубльдан. Бизде жана ошондой эле азыркы сезонго ылайыктуу болгон мындай спортивкалардын түрлөрү бар. Булардын негизги баалары 3200 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда 2400 рубльдан болууда. Баардык размерлери, сиздер издеген расцветкалардын бүт баарын таба аласыздар. Футболкалар дагы өзүңүздөр көргөндөй, Кыргызстандын шырдагы менен, орнаменттери менен, бүт футболкалардын размерлери менен, көптөгөн расцветкалар дагы бар. Булардын баасы болгону 1500 рубльдан болгон болсо мурун, азыркы учурда 990 рубльдан. А бул жакта дагы ар кандай шырдактары менен, орнаменттери менен болгон футболкалар тоже 1500дөн, 2000ден сатылган футболкалардын баардыгы 890 рубльдан болуп атат. Баардык размерлери барбы ошондо азыр биякта? Размерлери бар, расцветкалары. Турецкий батниктер бул жакта дагы баасы 2000ден болгон, азыркы учурда болгону 890 рубльдан болот. Көбү баягы «Кыргызстан» деген жазуусу бар футболкалар барбы деп, каякта сатылат дегендерден эмне сурап калышасыңар да, мына туугандар. Негизги баалары 1200 рубльдан болгон, азыр баардык размерлери бар, акция боюнча 590 рубльдан болот. Ушулар? Ооба. Көппү булардан? Размерлери көп, баардык расцветкалары, баардык размерлери бар. Деги эле футболкалардын түрлөрү, сиздер издеген футболкалардын, каалаган футболкаңызды болгону 590дон 990го чейин ала аласыз. Андыктан биздин акцияга жетишип калыңыздар. Бизде мурунку акциядан дагы жогору, кандай десем, супер акция жүргүзүлүп атат. Акция, ооба. Бут кийимдер бар экен могу жерде мына. Бут кийимдерге дагы келсеңиздер, чоң бир скидка алып беребиз. Примерно баалары канчадан канчага чейин ушул жерде турган кроссовкалар? Өзү негизги баасы 2500 рубль, жок, 1990 рубльдан баштап 7500гө чейин барат. Бирок келгениңиздерде албетте скидка кылып беребиз. Көбүрөөк алгандарга арзандатып бересиңер, а? Ооба. Сумкалардын бааларычы, могу залга көтөргөн сумкалардын баалары? Дорожный сумкалар 1900 рубльдан, барсеткалардын дагы түрлөрү бар. Деги эле биздин дүкөнүбүздө ич кийим, бут кийим, баш кийим, кийимдин түрлөрүн таба аласыздар. Ошондой эле таксисттер издеп жүргөн нарукавниктер дагы бар бизде. Канчадан ошолор? 250дөн. 250дөн. Карасы, агы бар? Баардыгы бар. Носкилер дагы, ич кийим, баш кийим, кепкалар, панамалар түрлөрү бар. Мына ремендер бар экен, туугандар. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Моундай футболка, баягы спортивкалар бар экен, көбү кызыккан, көбү кийген. Канчадан баалары? Двойкалар булар 4500дүн. Келиң, эже. Оригиналдары. Продуктовыйго сиз. Бул жакта продуктовый магазин дагы бар, туугандар, мына. Машинага илген моундай эстеликтер деп коебуз, эмне деп коебуз, мына. Ключка илгени бар экен. Көп нерсени тапсаңар болот, туугандар. Өтө көп нерсени табасыздар. Кыргызстандан келет бүт баардык товарлар. Дарбыздар каяктыкы? Чүйдүкү. Чүйдүкү? Килограмм 65тен. Кыргызстандан келет бүт баардык нерселер. Метро, суусундук баардыгы. Буларга доставка барбы, жокпу? Доставка бар. Сиздердин метроңузга чейин 1000 рубльдан жогору боло турган болсо, доставка бесплатный жеткирип беришет. Кадамдан дагы, Алмадан дагы доставка кылсаңыздар болот. Сүмөлөктөр бар экен, сүмөлөктөр, ысырыктар бар экен. Барча ысырыктар бар. Кирели, көрөлү. Келгиле, туугандар, жүргүлө. Кенен эле көргөзүп коеюнчу. Тайфундар бар экен, көп издеп таппай жүргөн тайфундар. Чучуктар бар экен, ээрлер бар экен мондай. Чучук, эт, халал пельмендер. Булар канчадан? 2500дөн. 2500. Калпактар бар экен, дашак, алкоголь. Калпактар дагы 200 рубльдан башталат. Кыскасы, туугандар, чалып байланышыңыздар, алып жеңиздер. Мондай желектер бар экен. Желектердин кичинекей, чоң, баардык размери бар. Өтө жакшы. Соскалар бар экен, көп нерсе бар экен да. Нелерди айтпай калдык? Куруттардын дагы түрлөрү: Тойбос колбасалары, халал колбасалар, Тойбос фирмасынын колбасалары толтура, альбенилер. Деги эле Кыргызстандагы баардык товарларды биздин дүкөнүбүздөн таба аласыздар. Комуз канча? Комуз? Комуздар 3900 рубльдан. Комузга келгенде сүйлөбөй койдум дедиле. 3900бү? Ооба. Кызыккандар болсо, мына ушул жерден алсаңыздар болот. Доставкага жарайт экен, значит. Доставка болот. Мына ушундай, туугандар, группадан группа таратып коюңуздар. Мына Кузьминкеде жашаган туугандарга жеткириңиздер, билсин, келип кийинип кетсин. Башка туугандар деле келсеңиздер болот, 10дон 10го чейин иштейт экен. Дары чөптөр дагы бар экен, мына көргөзүп коелук элек. Мына куруттун өйдөсүндө турат, көп нерсе бар Дары экен. чөптөр, хыналар, баардыгы издеп жүргөн мальхам, вазелиндер дагы, альконилер, ун, бүт баардык нерсени таба аласыздар. Кыскасы, бизде эки филиал бар: метро Кузьминки жана метро Бауманскийде. 18-августтан 25-августка чейин скидка дал ошол кийинки филиалыбызда дагы уланат. Метро Бауманская, Спартаковская 19, строение 3төгү дүкөнүбүздө дагы жана ошондой эле метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111де. Бауманскаяга жакындар менен Бауманскаянын ссылкасын коюп койгом, көп жолу тарттым. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик, тынч амандыкта ушул Ютуб аркылуу көрүшүп тура берелик а. Саламатта барыңыздар, биздин акцияга андыктан жетишип калыңыздар. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн агам номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Туугандар, издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар анан.